Аваз Акимов жубайынын төрөтүнө катышкандыгы талкуу жаратты. Кыргыз эстрада ырчылары Аваз Акимов жана Айдана Дека тун наристелүү, тактап айтканда, кыздуу болгондугу маалымдалган. Дал ушул ырчы мырза жубайынын төрөтүнө катышкандыгы социалдык тармактарда талкуу жаратууда. Бири «Эркек эркектей болуп сыртта күтүп турганы жакшы го» дейм десе, экинчиси «Эркектей болуп эшикте эмес, эң оор убакта Айдананын жанында күч болуп турганы жакшы» деген билдирүүлөрдү жазышууда. Эске салсак, Аваз Акимов жана Айдана Дека кечээ, 16-январда кыздуу болушту. Жылдыздуу түгөлөр 2019-жылы 10-мартта ата энесинин колунан кыз узатуу салты менен алып кеткен. Ал эми 16-мартта Ош шаарында ырчылардын заманбап үлпөт тою өткөн деп Барс Медиа жазып чыкты. Ырчы Максат Садырбеков жакында ата болот. Ырчы Максат Садырбеков жакында ата болот. «Күн сайын жубайымды көрүп, бактылуу болуп жатам», – дейт ал. Ырчы Максат Садырбековдун жубайы кош бойлуу. Маалыматты ырчы Супер KG порталына тастыктап, азырынча наристенин кыз же уул болорун билбей турганын айтты. Маалымат булагы: Супер KG.